Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel mursalin nebi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli, aziz, bir doğan Müslümanlar. Bardıngıstardın, jaratkan Allah Ta'ala bugün karmağan orzularımızdı, jaratkan Allah'ım kabıldasın, yaşoodo bilip bilbesten jasagan биздин күнөөлөрүбүздү Аллахым кечирип, акыреттеги даржаларыбызды жараткандын бийик кылсын. Урматтуу көрүүчүлөр, биз Ош ТВ телеканалында түз эфирдеги күнүмдүк сабагыбызды баштайбыз. Экранда көрүп турган номер бул биздин WhatsApp номерибиз. Урматтуу көрүүчүлөр, эскертип айтып коёюн, чалууларга жооп жок. Жазуу ретинде түшүнбөгөн маселелерди жазып жөнөтсөңүздөр, иншааллах, урматтуу туугандар, Алланын жардамы менен баарына жооп берген аракет жасайбыз. Ассалому алейкум, менин бутум сынып, тизем бүгүлбөй жатат. Кандай дубаларды айтсам болот? Кеңирек айтып берсеңиз рахмат. Албетте, бул нерсеге биз жараткан кудуреттүү Аллах Таалага туугандар кыргыз тилде эле Аллахка кайрылып иншааллах ушул шыпа сурап дуа кылсаңыз боло берет. Албетте. Жана ошондой эле Кудайга жаккан нерсе Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям үйрөтүп кеткен, албетте араб тилиндеги текстти жаттап, мына ошол тексттин кыргыз тилиндеги мазмун маанисин түшүнүп, ошол араб тили менен кайрылсаңыз бул дагы мазмун дуа. Бул дагы Кудайга жаккан нерсе, урматтуу туугандар. Аллах Таалага Аллах үчүн, Алланын ыраазылыгы үчүн, пенде кандайдыр бир өзүнө бир керек нерсени Кудайдан сураш үчүн албетте биз ошол сурай турган нерсени дагы өзүнүн адеби болот эмеспи? Урматтуу туугандар, бирөөдөн бир нерсе сурай турган болсоң, кичине ошол адамга корс, копол мамиле жасабастан, кичине болсо дагы кичине бир сый жумшак мамиле кылып, анан кийин ошол калган нерсени ошондон сурайбыз. Ошондо мына ошол ишиң бүтүшү мүмкүн. Дал ошондой эле урматтуу туугандар, мына Фатихада келгенде биз жараткан Аллахка ияка наъбуду ва ияка настаин. Жараткан Кудай Таалага жалгыз сенин өзүңө ибадат кылып, сенин өзүңө сыйынабыз жана сенден жардам сурайбыз дейбиз. Аллахумма шифи анта шафи ла шифаа илля шифаук шифаан тамман ла югадиру сакаман деген ушул мазмун дуаларыбыз. О жараткан Кудайым, менин орма, менин илдетиме Кудайым өзүң толук шыпа берген. Мына ошол мага келген оору илдеттердин бардыгын сенин берген мына ошол шыпаң баарын жок кылат деп мына ушул иретте ушундай маанинде иншалла Кудайга кайрылып дуа кылыңыздар. Орозду укул алса болобу дейт. Албетте болот иншалла. Урматтуу туугандар, болот. Адам мисалы мына мен өзүмдүн жеке бүгүн башымдан өткөн нерсе, урматтуу туугандар, мен ошол эгерде дарыны иче турган болсом оозум ачылып кетмек, ошондуктан мен ошол мышечный жан башыма укол алууга ошол нерсе туура келди. Албетте ошол бир укол үчүн же болбосо бир ошол бир эки таблетка үчүн мен албетте бир күндүк орозомду кантип мен ачып жиберем, кантип мен бул нерсени калтырып коем. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, мындай нерсе иншааллах жараткан кудуреттүү Аллах Таала, урматтуу бир туугандар, ла юкаллифуллаху нафсан илля вусаха, ар бир жанга Кудай колунан келбеген нерсени жүктөбөйт. Урматтуу бир туугандар, эгерде каттуу адам ооруп жаткан болсо дарылансын, дарылансын. Ал катты ооруп аткан адамды орозо карма деп аны мажбурлап зордоп жаткан эч ким жок. Урматтуу туугандар, жок, эгерде сен орозо кармаганы мүмкүнчүлүгүң бар, бирок ошол сенин ошол көйгөйүң, мүшкүлүңдү, эгерде ошол бир мышечный бир кандайдыр бир укол проблемаңды, бир күндүк проблемаңды бүтүрө турган болсо, эмне үчүн сен бир күндүк орозоңду бир мышечный укол үчүн ачып жиберишиң керек? Кармаш керек орозону. Саламатсызбы, мен экинчи топтогу майыпмун, орозо бүтүрүп бербей койсом болобу дейт. Эгерде сизде ошондой муктаждыгыңыз, мүмкүнчүлүгүңүз жок болгон адам болсоңуз, анда болот. Урматтуу бир туугандар, ал эми калгандар ошол мүмкүнчүлүк бар инсандар бериш керек. Ошол таптакыр жакыр колунда жок болгондор үчүн бул албетте мына ошолордун үлүштөрү.
Бүгүн урматтуу бир туугандар, иншааллах мен бүгүн туугандардын ушул зекет тууралуу жана ушул зекеттин кичинекей бир-эки адептерин жана ушул зекеттин ичинде камтылган сырлар тууралуу сиздерге бир сөз кылып берем. Иншааллах, иншааллах мына суроолорго жооп берип, бергиче иншааллах. Түсү кандай дейт? Бул менчи. Assalamu alaikum ustaz, kanday medreseler bar, Bişkek'te kızlar üçün deyit. Aleyküm salam, rahmatullahi barakatuh. Bir tuğandar, men şul malumat, tolk malumatım joken, inşallah suraştırsanızlar, inşallah tolk malumatka iyi olasın, inşallah. Suraştırınızlar, bu internet arkulu suraştırıp girip, inşallah izdegende, inşallah bağı men cedda, vajada deyip aytılat. Ким аракет жасаса издегенин сөзсүз түрдө табат. Сурап жүрүп Кытайга жетиптир дейт го. Ассаламу алейкум, саламатсызбы? Мен 9-чу класста окуйм, бирок бир бала менен сүйлөшөм. Ошол кылган тууралуу бирок көңүлүн ооруткум келбейт дейт. Болбойт. Айнанайын кызым, болбойт. Токтотуш керек. Бул жакшы нерсе эмес. Жаш кыз, мынакей жаш бала. Силердин алдыңарда азыр деген ушундай бүтүндөй бир алдыңарда чоң иншааллах ушундай бир жоопкерчилик аябай улуу болгон жашоо турат. Ошондуктан ошол чоң келечегиңер үчүн бирке бир-эки жасаган катачылык менен чоң жашоодогу ошол чоң келечегиңизге тамырына балта чаппаңыз. Болбойт кызым, токтоп, бул нерселер болбойт, сүйлөшкөн болбойт, свидание болбойт. Assalamu alaikum. Мен никесиз боюма бүтүп калган. Кийин күйөөгө чыгып нике кыйып төрөдүм. Ошондо балам никесиз төрөлгөн болобу, кандай болот? Жооп бериңизчи дейт. Албетте, никесиз бул бүткөн нерсе. Ошондуктан эми бул нерсени оңго солго бул никесиз болуп калды эле башка бул нерсени айтуунун эч кандай кажети жок. Бул нерсени эч ким билбеш керек. Бул нерсе сыр болуп, муну özünüz çana olsun böyle gerek olsa balanız kadar aytpağınız erteng bu nersenin gerek yok. Bu nersenin sır. Bu Allah Taala'nın cana sizin ortamınızda kalsın bu nerseni tuğandarga, komşularga kimge aytsan o şol senin özündün sırrının aytkan sözündün sırrının zalojnigine aylanasın. Oşonduktan hiç kimge aytışın kaceti yok inşallah. Balanızdı Allah'ım inşallah mübarek kılsın. Жасаган күнөөлөрүңүз үчүн тоба кылыңыздар. Ал эми балаңызды Кудайым келечегин кең кылсын иншааллах. Ассаламу алейкум, тасбих намазы. Эки же салаватты да окуйсуз, ооба, 4 ракет кылып окуп кое бересиз иншааллах. 4 ракет. Чалбаңыз, бир тууганым чалбаңыз. Саламатсызбы, менин күйөөм мага бир талак берген, никеси бузулбайбы дейт. Бир талак берген болсо нике бузулбайт. Бирок эч жакка кеткен жоксуңуз, үйдөсүз, туурабы? Эгер кетип калган болсоңуз, үйдөн чыгып кеткен, төркүндүкүнө чыгып кетип калган болсо, туугандар, эгер ошол күйөө бир талак бергенден кийин ошол ортодо коюлган баягы идда деген мөөнөт бар. Эгер ошол мөөнөттөр өтүп кете турган болсо, кийин нике жаңылап калыш шарты жаралат. Салам алейкум устаз, бир күн каза болгон орозо күнүн толуктоо үчүн 2 күн ооз бекитүү керекпи? Жок, кандай эмес, бир күнгө бир күн. Эгерде инсандын ошол баягы мусапырчылык, жоозом оору же дагы башка бир ушундай чоң бир үзүр себептүү, эгерде адам мажбур болуп ушул бир күн ачылган болсо, бир күнүнө бир күн кармап берет. Жок, эгерде бул инсан өзүнүн жеке жөн эле ушул чаңгап кетип, же курсак ачып кетип, ошол нерсе кичине кыйналып кеттим, кокуй башым айланып калды деген ушундай баягы болор болбос бир шылтоо менен адам ачып жиберген болсо, сыяму шахрайни мутатабиайн. Бул адам 2 ай ортодо бир күн дагы үзгүлтүккө учуратпастан аркама арка 2 айды кармап бериш керек. Бул штраф, бул кафарат деп коет туугандар. Кудайым сактасын, ошондуктан жеңил желпи мамиле жасабаңыздар туугандар. Салам алейкум устаз, мен розо илем. Азыр башым ооруп, башым айланып кыйналып кускум келип, азыр чыдабай ачтым. Болбой, неге чыдабай ачтыңыз? Эмне болду? Мен баш айланып, кускум келип, кусуп, жыгылып, эсим болуп калып, бир турсам кусумдун арасында жатыптырмын деген бир сөз болсо башка жөө. Кеп,
Болбой. Туугандар, мен айтып отам, эгер де дагы ушундай бир маанайда жөн эле ушул мен ооруп, аябай кыйналып кеттим. Субханалла, мен айтып отам, туугандар, мен да бүгүн аябай кыйналып кеттим. Ишенесиздер, мен үйдө өзүмдүн үй бүлөмдү коркутуп, балачкамды коркутуп, мен да үйдө аябай ушундай катуу кыйналып кетип, мен ошол укол алганы мажбур болдум. Мен ошол жерде ачып жүрсөм болмок ошол. Бирок мен ошол нерсени жасаган жокмун, туугандар. Жөн эле кокуй мен азыр оозумду ачпасам азыр мен өлүп каламын деген жөн эле бир божомол предположениянын негизинде оозду ачып жүргөн болбойт. Саламатсызбы, эгер бир эле күн атайын оозумду ачып алса, анда эки ай кармап бересиңер. Жөн эле ачып алса, эки ай токтотпой, үзбөй. Салам алейкум устаз, сорозуңуз кабыл болсун. Туугандар, бир суроо жазган адамдар өтүнүч, кайра-кайра жаза бербеңиздер. Бул жакта ошо башка адамдардын суроолоруна мен жетишпей калып атам. Туугандар, адилеттүү болуңуздар, бир суроого бир жооп алгандан кийин кайра-кайра боло берет экен деп жаза бербеңиздер. Салам алейкум устаз, сорозуңуз кабыл болсун. Алейкум салам. Аллахым ыраазы болсун, рахмат, бирге болсун. Устаз мага дуа кылып коюңузчу, сунаанын чектерин Куранды жаттап, Куранга амал кылып жашашты. Мынакей, машалла. Мынакей сураныч, мынакей сураныч, мынакей ушул машалла, субханалла, мынакей. Мына ушул тилек, мына ушул дуа, мына ушул суроо, туугандар, Аллахым ыраазы болсун сизден деп артына жазып коюп туруп, Аллахым ыраазы болсун. Урматтуу бир туугандар, келечеги кең, пайдалуу илим ала турган, Кудай сүйгөн, иншалла жүрөгүнө Аллахым ушундай бекем ыйман сала турган жана пайдалуу илим сала турган инсан ким болсо дагы ушул SMS'тин кожоюн. Аллахым бардык жакшылыктарын берсин. Кудайга мен дуа кылып, мына ушул ыйык орозду Аллах Таалага карап мен Кудайдан суранып кетем. Ушул суроонун ээсине жараткан мээримдүү Аллахым, ушул үмүт кылган, Куранды жаттап, Куранга амал кылып жашаганды Аллахым насип эткен ушул пендеңе, машалла, баракалла. Аллахым жашооңузду мына ушул каалагандай, сиз сурагандай кылып берсин, машалла. Мынакей кандай менин жүрөгүм кубанды, субханалла. Ассалам алейкум, тахаджуд намазын саат канчада окууга болот? Жана эки рекет сүннөтүбү же парздыбы? Тахаджуд намазы өзү, туугандар, бул нафил намаз, парз эмес, мустахаб амал. Иншалла ошол түндүн, Кудай буйруса, мына ушул бүгүн окулуп аткан тарайих намаздар, туугандар, ушул тахаджуд түнкү кыямуллайл эсебинде кете берет, урматтуу бир туугандар. Жок окуймун десеңиздер, иншалла мына ушул ооза шаардан саардыклардан алдын убакта иншалла ошол кезде окуңуз. Кудай буйруса иншалла. Ооз жабыштан ал. Ассалам алейкум, мен устаз дейт, мен кыздарымды жолу оронтуп мектепке жөнөтсөм эле эжекелери каршы чыгышты. Мындай адамдарга кандай маалымат бересиз? Кудайым, ушул адамдарга мен Кудайымдан ушундай жалдырап Аллахымдан сурап кетет элем. Ушул байкуштардын, ушул бечаралардын, ушул бактысыз адамдардын жүрөктөрүн Кудайым кең ачып, мына ошол жүрөктөр, бул ач калган жүрөктөргө Кудайым кичине бир руханий азык берип койсо, субханалла. Жолуктун эмнеси жаман дейм да. Кыздын кыздыгын, кыздын ошол өзүнүн назиктигин, өзүнүн ошол баягы назик ушундай бир аялдык, ушундай бир затын сактап калуу деген бул кандай керемет. Мына ошол нерсеге каршы чыккандарга мен таң калам, урматтуу бир туугандар. Кандай деп ушул нерсени баа берсе болот? Кудайым ынсап берсин ушул мугалимдерге, ушул эжекелерге, педагогдорго, субханалла. Бул менимче ошол адамдардын көпчүлүгү мына ошол булардын ошол руханий азыгы, мен ойлойм, ошол динсиз атеизмдин доорунда баягы биз научный атеизмди окуп, ошондон билим алып, дарвинизмдин теориясынын үстүндө бүтүндөй жашоосунун платформасы мына ошол дарвиндин теориясынын үстүндө куруп калган кестеги калган, бүгүн Кыргызстан эгемен мамлекет болду, бирок баягы илгеркилердин осадоктору ылайкаланып калып кетти. Ошол нерселер кетпей жатат. Мына ошондой адамдар, туугандар, ошол баягы өнүгүү келди, Кыргызстан эгемен мамлекет болду, кыргыз эли эгемен болду,
Кыргызга бирөө диктовать эткен болбойт. Кыргыз мамлекетке бирөө келип өзүнүн эреже тартиптерин навязывать этип сен моон кыласың деген нерсе болбойт. Макул эми биз күчүбүз алыс жок болуп, эгерде ушул элдин кызыкчылуусун кээ бир жерлерде гана макул болбосок, бирок моондай кичинекей нерселерде субханалла токтотуш керек эми ошол нерселерди, туугандар. Болду. Бизди бул порядокту илгери бизге ошол коммунисттер навязывать этип аткан болсо, бүгүн кыргыз эли азат болду, эркин болду. Ошондуктан демократиялык коомдо жашаган ар бир жаран анын өзүнүн укугу бар. Кандай динди кармаса, тандаса жана ошол кандай динди тутунуп жашаганы анын эркиндиги бар, туугандар. Жок бул не только бул баягы коммунизмдин баягы диктаторский баягы залымдык баягы навязывать этип мажбурлап калабайсың жасайсың деген ошондой баягы навыктарды ошол педагогтор алып калган. Дагы ошол баягы илгерки ошол баягы диктаторлук системанын ичинде калып кеткен элементтер. Субханалла. Аллахым ынсап ыйман берсин. Саламатсызбы устаз, орозоңуз кабыл болсун дейт. Сарылык иче алба калса орозо тутса боло бер. Албетте, урматтуу туугандар. Сарылык эмне? Сарылык бул туугандар ошол Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям үндөгөн сүннөт амал. Сарылык бул мустахап амал, урматтуу туугандар. Сарылыкты кылбай койсо, бул Рамазандын, орозонун бул парзы, орозонун важиби эмес, урматтуу туугандар. Көпчүлүк ушул адамдар сарылык кылбай калса, демек мен орозодон калып кеттим деп ушул ооз ачып алган. Ушундай катага жол коюп алышат. Андай эмес, урматтуу туугандар. Сарылык кылбай калып, адам уктап калдыбы, турганда сөзсүз бир жок дегенде бир пиала суу ичип коюш керек деп ошентип туура эмес. Туугандар, турганда таң атып калган болсо, эч нерсени ичкен болбойт. Ичсеңер оозуңар ачылып кетет. Жөн эле ичиңерден ниет кылып коюла. Болду, мен ушул күндүн орозосун таңдан кечки күн батканга чейин Алланын ыраазылыгы үчүн ушул Рамазан айынын күнүн тутканды ниет кылдым деп ниет кылып койгула болду, ошол жарайт. Ассалам алейкум, кармаган орозоңуз кабыл болсун. 1 жашар 2 айлык балам бар, эмчек эмес, орозо кармап атамын, боло береби? Жооп берип коюңузчу, сурагыңызга алдын ала рахмат. Алейкум салам, рахматуллах баракатуф, бирге болсун. Албетте болот, болот иншалла. Негизи ушул балаңыз температура болуп, эгерде сиздин көкүрөгүңүздөн ошол алып аткан азыгы, сүт азыгы жетиштүү болуп жатса, же болбосо бул бала 1 жашар 2 айлык болсо, кошумча питаниясы бар болуп аткан болсо, эгерде энеси ушул баласына нан чайнап, оозуна нан чайнап берсе, жеп ошондой азыктана турган болсо, орозо болгон энелер нанды чайнап балдардын курсагын тойгузганы шариятыбыз уруксат берет. Орозо ачылбайт. Нанды чайнап баласынын оозуна салып жегизе берет. Салам алейкум, менин суроом мындай дейт. Эгерде убакта отурган адам орозо кармаса, орозосу калбоо. Албетте, субханалла. Алейкум салам. Туугандар, абакта отурган адамдар алар адам эмеспи? Абакта отурган адамдар адам эмеспи? Субханалла. Бул дүйнөдө ар бир пенденин жаңылууга, катачылыкка, жашоосундагы ушундай бул пенделик алсыз табияты болгондуктан бул адамдын ушундай кемчиликтерге болгон укугу бар. Пенделердин ушундай кемчиликке кетирген, каталарга кетирген жол койгону пенде, ошонусу менен пенде. Ошондой. Болгону ушул адамдар ошол өзүнүн катасын мойнуна алып, кемчиликти мойнуна алып, Кудайга тобо кылып эме кылыш керек. Туура жолго кайтуу жолуна түшкөн аракет жасаш керек, туугандар. Анан мен алардын бардыгына дуа кылам. Ушул абакта отургандардын бардыгына. Ал жерде сонун, жакшы инсандар дагы бар. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз билебиз. Урматтуу бир туугандар, ушул курдоомат менен кетип калган инсандар табылат канчасы. Адилетсиз бул дүйнөдө ушул эркиндиктен махрум болгон ошондой канча деген адамдар бар. Урматтуу бир туугандар, блат, коррупция жана башка ушундай бир түрдүү себептер менен урматтуу бир туугандар абакка кирип кетип аткандар бар. Бир тоокту урдаган адам мисалы бир канча жылга кесилип кетип, миллиондорду урдаган адам жөн эле бир административный бир выговор менен чыгып кетип атат, урматтуу бир туугандар. Ошондуктан адилеттүү болгойлук.
Assalamu alaikum ustaz deyim. Мен келечек жүрчү болгум келет, бирок бештен кур каламбы деп коркоом. Эмне кылсам болот? Туура коркоос. Иншааллах. Сиз өзүңүз үчүн ар бир пенде өзүнүн индивидуальный ва жеке максатын алдыңызга коюңуз. Ар бир инсан жүрөгү тарткан нерсе болот. Ошол жака жүрүш керек. Жүрүш керек. Эмне мен үчүн зарыл? Урматтуу тыңдаучулар, ар бир инсан өзүнө келечекте максатка мындай эме мындай максат болуш керек да, урматтуу тыңдаучулар, бая илгерки жаштарды китеп окуу деген библиотека, мынакей ушул китеп окуу деген нерселер бар эле. Бүгүн деген бул китептер бардыгы урматтуу тыңдаучулар биздин ушундай коомдун 21-чи кылымдын коомдун күнүмдүк жашоосунан китеп чыгып кетти. Мына ушул китептердин бардыгы мынакей ушул интернет баракчаларында смартфондордо электронный варианттар чыгып кетти. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, эми азыр смартфондордон электронный вариант китеп окугандарды деле аз көрөбүз. Бул субханалла, мына ушул смартфондогу ушул соц тармактарда отурган адамдар, булар элементардуу адам өзүнүн ой жүгүртүү ошондой жөндөмүн жоготуп жатышат. Эмне үчүн деген ал жерде бүт баардык даяр продукция. Бирөөнүн ыры, бирөөнүн киносу, бирөөнүн приёму, кыскасы ошону көрүп отуруп адамдар просто ошондой зомбиге айланып калат. Ошондуктан келечегиңизге пайдалуу боло турган бир гана пайдалуу жашоодо урматтуу туугандар, адамдардын жашоосу бир эки түргө бөлүнүшү мүмкүн. Бири пассив, бири актив болушу мүмкүн. Понимаете, ошондой жашоодо пассив болгондон көрө мындай актив болуп коомго, өзүнүн элине, журтуна пайда алып келе турган ошондой адам болууга аракет жасаш керек албетте. Баягы бизде кыргыздарда сөз бар го, Кудайдан колдон келсе төө сурап уялган болсаң уй берет деп бизде кыргыздарда айтып коет. Ошон үчүн алдыга максатты улуу кылып максатты коюш керек, ошол нерсенин артынан иштеш керек. Устаз, менин атым Бекмамат, атымды алмаштыр деп жатышат, атымды чечмелеп бериңиз рахмат. Урматтуу туугандар, биздин кыргыз тилибизде биздин тилибиз өзгөчө. Урматтуу туугандар, мисалы тажиктер, түрктөр жана өзбек бир тууган калкыбыз, бир туугандарыбыз, мына ошол өзбек бир туугандарыбызда дагы урматтуу туугандар, дүйнөдөгү кандай тил болбосун, мисалы айталы, ошо түрк тилдүүлөр деп коебуз, мисалы адамдардын тилдеринин өнүгүшү мына ошол элдердин аралашып мына ошол баягы биздин лексикон, биздин ошол словарный баягы эмелерибиздин байышы дагы ошол тилдердин аралашынан пайда болот. Мисалы деформацияга кыргыз тилинде көп учурайт. Ошондуктан бул Бекмамат деген сөз негизи бул Бекмухаммад деген маанини аңдатат. Мухаммад алейхиссаламдын Мухаммад деген аты бул. Ошол Бек, ошондой Бекмухаммад, Бекмамат эмес. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу туугандар, сабагыбыз улантабыз. Азыр бир тууганыбыз смс жазган экен эле. Атика деп, мааниси эмне деп сурайт. Атика дегени мына ошол урматтуу туугандар, азыр көпчүлүк мына орозолорду теспе тартып атканда баягы орозонун биринчиси ошо Кудайдын мээрими, экинчиси ушул Кудайдын кечиримдүүлүгү жана андан кийинкиси тозоктон азат болуу дегенде иткун мина нирон деп келет. Мына ошол иткун деген сөз бул ошол исм фаил болуп келип, мисалы айталык атика. Атика дей турган болсо, бул ошол кыздарга женский роддогу атика, бул тозоктон азабынан азат болгон аял деген маанини аңдатат. Урматтуу дар. Баягы бизде тасбилерде аввалуху рахматун ва аусатуху магфира ва ахируху итқун минан нирон деп айтышат го. Ошондой ошол жердеги итқун деген сөз бул ошол тозоктон азат кылуу деп ошентип. Негизи эми бул Рамазан айын ошондой баягы 3 ушундай баягы биринчи ондук декада, экинчи декада, үчүнчү декада деп айтабыз. Бирок албетте ушул конкреттүү түрдө ушул биринчиси рахмат, экинчиси магфират деген нерсеге албетте 100% бул нерсеге кепилдик эми бул деп айта албайбыз. Эмне үчүн дегенде бул Рамазандын баары эле ушул ичинде, бүт баардыгы ошонун ичинде алынган иншалла. Болгону мына ушул Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын бизге
Kadir tündü. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Leylatul Kadri hayrun min elfi şehr dedi. Şu Leylatul Kadir tünü bu min aydan dağı, abzel min aydan dağı cahşı da vaytı. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iltemisuha fi el aşir el avahir min Ramazan de. Allah Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu Kadir tündü akırkı 10 gündüktün içinde izdegile dedi. Akırkı 10 gündüktün tündük desek de olur. Emine düşündüğünde tün, bu tün de gelet, Kadir tünü. O şunluktan emine sebepten şu sırdu, jaşıruun boldu. Jaşıruun bolgonu bu urmattı urtağandar bunda çoğun bir içinde kamtılgan, içinde bir hikmat danışmandığı var. Emine düşündüğünde konkretni bir определенный bir data, belgülü data bolup kala turgan bolsa adamdar oşol nesige tayanıp kalışmak. O şunluktan men daim aytam. Kadir tünde biz 27'sinden 27'nci Ramazan'ın tününde biz otura turgan bolsok, oşol bir gana oşol boldu Kadir tündü biz jettik, Kadir tündü biz karmadık degen manide 100% garanti olup adamlar oturup kalganı bul tura emes. Hurmatlı bir tuğandar. Jaşırın bolgondan bolgon negizgi maksat, şu adamlar göğürek hareket kılsın, izdeşsin, şu nesege bolgon ınday kıymıl hareket bolsun degen adamlarga bolgon berilgen stimul. Bol bayağı adamdın ölümü, her bir insanın tağdırı yazılgan, tuğandar, her bir üstün tağdırı yazılgan, jana şunda öyle her bir üstün bul dünyada ırıskı, ız, tamçı, suz, bar yazılgan, jana şunda öyle emineden ölüyüz, jana kaçandan ölüyüz, bar üstün tağdırı ız, oşol sebebi menen kaysıl жерде бар нерсени биз бизге жазылган. Бирок Аллах Таала Куранда айтып алат: "Ля тадри нафсун мада таксибу гада ва ма тадри нафсун би айи ардин тамут". Эртең бир да жан эмне кыларын билбейт. Эртеңки күнгө бизди предположение болушу мүмкүн. Биз эртеңки күнгө болгон максат пландарыбыз болушу мүмкүн. Бирок эртеңки күнү кандай жана кандай сүрөттө кандай абалда биз ошол күнүбүз өтөт аны билбейбиз. Эмне үчүн дегенде эртеңки күн биз үчүн гайып. Jana ошондой эле бир дагы жан би айи ардин тамут кайсыл жерде өлүп калышын эч ким билбейт, урматтуу бир туугандар. Мына мисалы билесиздер баягы биздин баягы партия бар эмеспи? Менчи Россияда иштеген ошол чылноктор жана ошондой эле мигранттардын тарабын талашкан баягы Мухтар деген бир мырзабыз бар эмеспи? Ошол адамдын дагы ошол ömrü üzgünde bilesizdir. Kaysıl jakta boldu bul. Yüzünü tüştük Amerika'da bu. Ce Avustralya bu. Kaysıl kıskası oşol jaktan urmatı bir tağandar göz çümüp geldi. Oşundaydı. Bu adamdın emesi bilmedi. Yani adamdın oşol ölüm datası belgisiz bolgonu dağı bu adamga göp tügön stimul beredi. Jaşoldu. Bu göğe hareket jasaş kerek. Eğer de misalı adamdın sen 80'ge çıkıp anan giyin palanca yerde je olsun bir davleniyen götürülüp anan bir kan tamırın jarılıp anan ısınday bolu ölötken degen ısınday malumatın bardığı eğer de pende üçün malım bolğundu bu adamdın jaşodogu rahatı ketip kalmak, joğulup kalmak. Oşunduktan biz pendeler bilbeyiz. Biz ümit menen jaşayıp oşunduktan urmattuu urtuğandar ошол биз ошол коркуу сезим жана ошондой эле үмүт сезим менен жашайбыз. Коркуу сезим ушул өлүм келбей туруп кичине болсо да тазаланып Кудайдын алдында ушул өзүбүздүн пендечилигибизди өтөп кетип калайлы деген ошондой бир аракет менен ошол нерсеге болгон стимул менен жашайбыз. Кадыр түн деле ошондой туугандар. Рамазандын акыркы 10 күнү дегени эми бул Рамазан чыгып кетип атат. Рамазан аяктап атат. Ошондуктан акыркы 10 Рамазандын 10 түнү бекен болгула, аракет кылгула, дуа кылгула, намаз окула жана ошондой эле Кудайдан көптөп сурагыла. Эмне үчүн дегенде бул Рамазандын бул түндөрү эми ушу менен дагы сенин жашооңду кайтып келиби же кайтып келбейби эч качан сен бул нерсени билбейсиң. Ошондуктан шариатыбыз бизге көбүрөөк бир аракет кылып калсы деп ушул нерсеге болгон бизге стимулду шариатыбыз Peygamberimiz Allah Subhanahu wa Taala jaratıp berip atat. Misal urmattuu urtuğandar ilgeri ошол союз кезинде пионерский лагерь деген болчу эле. Илгери мына ошол жакта Баткен облус, Жалабат облус деген болгон эмес. Бир бүтүндөй Ош облус болгон түштүктө, бир эле Ош облус болгон. Ошол
Oş oblustun pionerski lagerleri Naqsının Padışata degen yerinde Arbita degen orıs tüldü Arbita degen oblastnoy lager bolgon 3 patok menen balar bar эс алып келишчү орустар аябай көп болчу ал кезде. Жана ошондой эле Кашка суу деген ал Аксы району, ал кезде Жаңы жол району, ошо Жаңы жол районунун Аксы райондук окуучулар, пионерлер бара турган, алар Кашка суу деген пионерский лагерде болгон. Ошол лагерлерде уюштурулган урматтуу туугандар, ошол окуучулар үчүн ар бир поток кеткенде ушул бир от жагып, костёр кылып чоң от жагышчу жана ошондо эле ошол развлечениялардын бири ошо пионер вожатыйлар мисалы тоолордун бир жерлеринде бир клатты жашырып коюп ичинде шоколад, сок, ушундай лимонад, ушундай нерселерди, канттарды, ширин таттуу нерселерди жабыштырып ошону издешчү. Ошол дагы бир балдарга стимул берип, дал ошол сыяктуу эле урматтуу бирдогондор, мына ушул шарият устагы кадыр түндү адамдар аракет кылып өздөрү умтулуп ушул нерсеге аракет кылышсын, ушул пайдалуу болуп калсын. Эмне үчүн дегенде кадыр түн, кадыр түн бул миң айдан жашы деп атат. Миң айды биз калькуляция кылып чыгара турган болсок, урматтуу бир туугандар, бул 83 жыл, 83-84 жылды түзөт экен. Мына ошол 83-84 жыл ичиндеги Кудайга болгон ибадат менен камтылган ошондой бир өмүр, бир адамдын өмүрү, бул дагы баягы узак жашаган адамдын өмүрү. Ошондой ибадаттын сооптурунан дагы абзел деп Аллах айтып атат. Ошон үчүн биз ушул нерсеге аракет жасайбыз. Иншаллах. Аллах баарыбызга насип этсин. Ассалому алейкум. Ден соолугуңа байланыштуу врач орозо кармоого уруксат бербеди. Врачты укпай орозо кармасам өз жаныма кыянат кылбаймынбы дейт. Албетте, врач уруксат бербеген болсо кармабайсыз. Кармабайсыз. Албетте, эгерде врач тыюу салган болсо, албетте өзүңүздүн жаныңызга кол салган болосуз. А бул нерсе шариатыбызда тыюу салынган. Аллах Таала Куранда айтат: "Вала тулку биядикум ля тахлука". Өзүңөр өзүңөрдү өлүмгө өз колуңар менен түрпөгүлө деди. Тыюу салынган. Ассалому алейкум. Кадыр түндү үй бүлө менен тоссо болобу, үйдөн эле дейт. Албетте, үйдөн эле тоссо болот. Үйүндө тоссо болот. Эркектер мечиттерге барып, ушул кадыр түндө мечитте тоссо болот. Аялдар үйүндө тоссун, туугандар. Мен аялдарга айтат элем, да ушул баары чыгып алгандан кийин бир махалланын аялдары бияктан 200 бияктан 200 аялдан кийин шагыр шуур боло алып түнкүсүн караңгы түндө кадыр түндө тосуп үйдө кыз үйдө Кудай деп теспезин тартып Куран окуп үйдө отурган жакшы аял үчүн көчөдө жүрбөй түнкү кадыр түн издеп. Ассалому алейкум дейт. Ишиңиздерге ийлик болсун. Жумушта иштеген аял кишилер бутуна капрон кийип субханалла. Мен кечээ жооп бердим эле ушуну. Дал ушул суроого болбойт дедим. Капронду чечиш керек, жууш керек. Эмне үчүн дегенде бул масынын ордун баспайт, урматтуу бир туугандарым. Капронду чечип, бутту жуушка туура келет. Кызыл ашык менен, томогу менен. Ассалому алейкум, мен башым айланып, слабость болуп дейт, орозо кармап атамын, домат орозо болбойбу? Жок, жок, жок. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Иншааллах Кудайым сиздин ойлогон тилегиңизди берип атат. Ошондуктан Аллах Тааланын айткан сөзү бар. Пендем мен үчүн деп жегенин токтотту, ичкенин токтотту. Мени деп, мен үчүн өзү дене кумардан ошол аял менен эркек өздөрүнүн ошол дене кумарынан токтотушту. Ошондуктан бул пенделерге мен соопторун өзүм беремин деди. Өзүм беремин деди. Туугандар, Аллах Таала Куранда иннама йуфас сабирун ажрун бигойр хисап деген аяты бар. Сабырдуу адамдар соопторун чексиз чексиз абалда алат деди. Ошондуктан иншаллах бул биз үчүн аябай чоң улуу улуу сюрприз, урматтуу бир туугандар. Мен айтпадымбы, бир ошол туугандар бир жыл мурда бири кетет. Андан кийин бир жыл өткөндөн кийин, бир жыл өткөндөн кийин дагы башкасы көз жумуп бул дүйнөдөн кош айтышат дүйнө менен. Ошол бир жыл кийин барган адам бейишке биринчи кирип келет. Себеби эмнеде? Бир жыл мурда өлгөн адамдан бир жыл кийин кечигип барган адам бейишке биринчи кирип алат. Себеби эмнеде десе, түшүндүрмөсү жөнөкөй. Ал бир ошол жылдын ичиндеги орозо айын кармагандыгы үчүн бул биринчи кирип кетет. Караңыздар туугандар, орозо айдын кандай чоң өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар.
Ошондуктан урматтуу бир туугандар Пайгамбар Саллаллаху алейхи ва саллямдан сураган бир адамдар сурап калышты. Айюн наси хойрун я Расулуллах. Я Расулуллах, адамдардын арасында эң жакшылар кимдер дегенде Пайгамбар Саллаллаху алейхи ва саллям жооп берди. Ман тала умруху ва хасна амалу. Өмүрү узак болгон жана бул адамдын пейили кылган иштери жакшы болгон адам деди. Өмүрү узак болгон. Жакшы нерсе бул. Туугандар, абдан жакшы нерсе иншаллах. Бирок баягы өмүр узак болгондон кийин баягы биз айтып атабыз го, кээ бир адамдар көчөдө айбандар баардыгы качан өлөт деп ушинтип күтүп калган, бул албетте бул жаман нерсе. Пайгамбар Саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде келгенде ушул жаман адам бул дүйнөдөн көз жумганда адамдар, айбандар, керек болсо дарактар, ушулардын баардыгы уф деп ушул кутулганда сүйүнүшөт экен. Кудайым ошондой адамдардын катарынан кылып койбосун. Орзон карзын канча күндө төлөсө болот дейт. Уаляллазина йутикунаху фидияту тааму мискин. Алла субхана тала бул жерде мына ушул аятында айтып атат. Бул кыйналып туткан адамдар. Булардын эч кандай оорусу жок, бирок жашы улгайып калган, ошондуктан булар кыйналып, бирок тутуп атышат. Бирок Алла тала буларга айтты, кыйналып тутуп аткандарга, буларга фидия, акчалай ошол bir adamdan erten menen tamagın jana kechki sardık jana kechki iftarın akçasın tamagın alıp yersin dedi tuğandar. Ошондуктан biz men daim aytam ошол акчанын эми көлөмүн кантип biz определение беребиз. Ошол адам кайсы жерде жашаса, ошол жердеги средний бааны. Ал жерде супер баа кымбат чучук казык арта 5 бармактын баасы эмес, ошол жердеги курсактап отурган жөнөкөй тамактын баасын, орто тамакты жөнөкөй десе ботко атала эмес. Ошо орто тамактын баасын чыгарып, эки порцияны, а? Эртең мененки жана кечкини. Мына ошол акчасын чыгарып туруп, анан берип кое берет иншаллах. Аялын намазды, салам алейкум дейт. Ва алейкум салам. Аялын намазды таштап койду, кантсем калтырбай окуйт дейт. Субханалла, кантип калтырбай окуйт. Айтыңыз, түшүндүрүңүз, жеткизиңиз. Сиз күйөсү, эриси дайым бир подходтаңыз ошол нерсеге абдан аракет жасаңыз. Аялыңыз эмне үчүн таштап койду? Себебин билиш керек. Эмне себептен? Бул албетте ошол баягы имандын жетишпей калгандыгы, адамдын жүрөгү карайып кеткендиги, туугандар. Биз баягы билесиңерби, туугандар? Любой нерсенин, мына могул даже биздин могул токтун контакттары, керек болсо мына ошол баягы электрика деп коебуз, автоунааларда болот. Кайсыл жерде болбосун, ошол жерде окисление болсо, окисление бол баягы уже ток өткөрбөй калган кезде мына ошол техника ишке иштен чыгып баштайт. Аны тазалаш керек, анан кийин свет жанат. Дал ошондой эле адамдын организми, адамдын жүрөгү мына ошондой окисленияга кабылат. Адамдын жүрөгү карайып баштайт. Бул жүрөк кантип карайт? Туугандар, адам жагымсыз бир нерсени жасаганда албетте бул адам уялат. Ошондуктан Пайгамбар Саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат: "Аль-хаяу миналь иман". Адам баягы бир күнөөнү жасаса, жагымсыз бир нерсени жасаса, бул уялып өзүнчө элден жашырып, уялып жасайт. Ошондуктан Пайгамбар Саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Идэ лям тастахфасна амачита, уялбасаң калаганыңды жаса" депчи. Анан бул адам бирди жасайт, экинчи жасайт. Бул акыры адамдын жүрөгү карайып баштагандан кийин бул адам баягы кече уялып жасап аткан нерсеси акырындык ашкереге чыгып, бул адам уялбай калат. Уялбай калат. Ошондуктан бул жерде бул адамдын эми жашоо образы ушуну ачыкка чыгып, ушул күнөө менен жүрүп калат туугандар. Мындай адамдын ушул керек болсо сотто дагы шариат сотунда туугандар күбөлүгү кабылдалбайт, кабыл болбой калат. Ошондуктан буларды ошол буларга берилген атал бул аль-фиску валь-фужур фаск болуп туруп, булардын күбөлүгү дагы өтпөй калат. Ошондуктан аялдыкы эри көзөмөл болуш керек. Албетте эле эри ошол жерде аялдын үстүнө тургандыктан эри көзөмөл болуш керек. Аллах таала айтып ва мур ахлака бис-салати вастабир алейха. Сен аялыңды намазга буйургун. Чакыр, үгүттө, намаздын үстүнө чакыр, остабир алейха, сабыр кыл, ошонун үстүндө сабыр кыл дейт. Чыда, ошол нерсени чыдап, бир айттың, эки айттың анан болбоду, болду, ушу менен ажырашып кетишим керек, башка жок, сен ошол нерсени айт. Керек болсо ультимативный форманы кийин коесуң. Намаз окусаң анда давай. Мен сага условие коем. Намаз окуйсуң, мен менен жашайсың.
жок, намаз окуйсуң, анда мага мындай аялдын кереги жок деген уже ошондой чараларды көрүү эркектин мойнундагы парзы болуп эсептелет. Урматтуу бир туугандар, эмне үчүн? Ар-ражулу ра'ин фи ахлихи ва мас'улун ан ра'иятихи. Эркек өзүнүн үй бүлөсүндө башчысы болуп, мына ошол үй бүлөсү үчүн бул жоопкер болот. Эгерде бул үй бүлөсүндө анын аялы бул адамга эч кандай моюн сунбаса, бул адамдын айткан нерселерин жасабаса, башка кылбаса, бул эркек бул аялды эптей албай кала турган болсо, туугандар анда жашоону мындай караш керек, присматривать этиш керек. Бул мындай деген болбойт. Эмне үчүн дегенде ошол жашап туруп, бул эркек өзүнүн үй бүлөсүнө, аялына, бала чакаларына ошол намаз жана ушундай парз нерселерине көңүл бурбай кое турган болсо, ушулардын баардыгына эртең кыямат күнүндө жооп берет. Аллах субхана тааала буйрук кылып атат: "Ку анфусакум, я айюхаллазина аману, ку анфусакум". О, иман келтиргендер, өзүңөрдү, жаныңарды сактагыла деди. "Ваку ва ахликум нара ва кудуха ан-насу вал хижара". Аллах тааала айтып атат: "Жана өзүңөрдүн, үй бүлөңөрдүн жандарындагы мына ошол тозок отунан сактагыла деди. Ал тозок отунун туугандар, Аллах айтып атат. Анын отуну, мына бизде көмүр, газ деп атабызбы? Тозоктун отуну адамдар болот. Адам. Адамдар. Адамдардын өздөрү жана ошондой эле вал хижара таштар болот. Мун тафсир алымдары ушул бул определение бул кандай таш деп ушул түрдүү таштарды айтышты. Кээ бирлери баягы бут, суут сыяктуу болгон, жок, бирок бул абдан күчтүү болгон. Мисалы биздеги урматтуу гарбит бар. Гарбит деп коебуз, а? Гарбит беле кандай? Карбит, арабтарды кибрит деп коюп, мына фосфор мисалы туугандар, абдан ушул таштын алоолонуп жанганда мунун температурасы дагы аябай бийик болгон. Ассалому алейкум, куптан намазынын убактысынан жарым саат мурун окса болобу? Ар бир намазды өз убагында окуш керек. Инна салата канат алял муъминина китаба мавкута. Ар бир убакты өзүнүн убагында окуш керек. Сизге дагы суроом бар эле. Мен уже бул суроого жооп бергем. Туугандар, мен айттым го, бир суроо бергенден кийин инсап кылгыла, башкалардын суроолоруна жооп берейин. Мен хижап кийгенмин дейт, бирок энем менен атам кайра-кайра айтып урушуп жатышат. Ошого эмне кылсам болот? Уруша беришсин, айта беришсин. Азыр мына ушул жерде кээ бир ушундай баягы мен жака ушундой баягы негатив менен көз караштар пайда болушу мүмкүн. Ата энени сыйлап айт дейт, анан башка кылат дейт. Бирок мен, урматтуу бир туугандар, молдо болгондон кийин динди чагылтып, диндин акыйкатын сүйлөгөндүктөн, урматтуу бир туугандар, мен бул жерде адамдарга жагынуу, адамдарга жагынып, же болбосо дагы бийлик өкүлдөрүнө жагынып, же байларга жагынып сүйлөгөнүм бул алым адам үчүн бул эң эле жарашыксыз бир көрүнүш. Бул күнөө. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, мен айтат элем, Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бул нерсеге бизге таалим калтырып кеткен: ла таата ли махлукин фи маасияти аль-халик. Жаратуу, жараткан кудуреттүү Аллах таалага күнөөкөр болууда, жаратылган өзү сыяктуу адамга, эгерде ал ата болсун, эне болсун, чоң ата, чоң энеси болсун, кыскасы аларга моюн сунуу жок деди. Эң эле чоң күнөө, урматтуу бир туугандар, мен айттым өткөндө, Аллах субхана тааала Куранда айтып атат: атене туралуу мамиле, атенеге болгон мамиле. Ва ин джахадака аля ан тушрика би ма лейса лака бихи илмун фала тутихума ва сахибхума фи дунья маруфа. Аллах мына ушул жерде айтып атат: эң эле бул күнөө дүйнөдө кудайга жагымсыз жана эң чоң күнөө, кечирилгис күнөө бул ширк деп атат. Эгерде сенин ата энең, сен билбеген нерсени мага ширк кыласың деп өздөрү сыйынып аткан ошол ширкке сени мажбурлай турган болсо деп атат баланы, ата эненин потомоктору, ушул урпагына. Аллах айтып атат: аларга моюн сунба деп, аларга моюн сунба. Бирок ал баягы отказ болгон ошол форма аябай копол формада болбостук керек. Аллах субхана тааала айтып атат: "Осахибухума фи дунья маруфа". Бул дүйнөдө ата энең ошол мушрик болсун, капыр болсун, кандай болсо дагы, сен ата энеңе бул дүйнөдө жакшы ата энеге болгон ошондой жумшак мамиледе болгон, сый мамиледе болгон. Балдар ата эне үчүн жооп бербейт, урматтуу бир туугандар. Мен ушул чачым тик турат, мен ушул кээ бир адамдарды, жаштарды, субханалла, атасын
Arak içkendik üçün urgan men usunday zökürlördü ukkanda men töö çarşımdık. Kantip özünün atasın usul kiçineki özünün bu dünyaya gelginde sebepçi olgon jana bul adamdı kiçineken böpülüp çoğoytkon atasın arak içtin dep bul geçe günü namaz okup keçeli jürdü öz köçödö jürgön keçeli. Köçödö jürgön. Yeni çok bir 5 vakit namaz okup kalıp, şunçalık pravilini, şunlar perişte olup kalıp, gelip Allah atasından kol götürüyorlar. Subhanallah, bu bol boy. Kudaydan korkuş gerek, duğandar. Ata yeni kapır bolsa dağı, hiç bir bala, kız, özünün ata yenesi için cevap vermeyin. Kıyamat günü Allah Teala baldardı, kıstar turzu alıp, nege sen apandı ondoğun yoksun, nege sen atandı turacı olgu salgan yoksun, devantip surava et. Ata yeni alacaktı özünü, özü cevap veredi. O, la teziru vaziratun vizura uhra. Bir güne kör, ikinci güne körünün günüsün başına, moyuna, cükte o albayt. Ata baldar üçün cevap veredi. Aldan surak bulut. Surak bulut. Ne üçün sen aykan emes? Bu dünyada kumbat unalardı, Mingiskin, Alpar, Oxford, Harvard, Alpar, Moskva'daki MGU üniversitelerinin okumuş akçalardı sen sartta, oku, çet memleketlerde, en kumbat aşında bağı unalardı alıp ber, şıkarını, yaşoğunu sen jasap ber, subhanallah. Kıyamat günde oşol baldarın oşol bardık oşol sen jasap bergen, gerek bolsa oşol Amerikan Manhattan'dan alıp bergen ba milyonduk kvartiralarındagı oşol baldarın aytat, ata, apa, koygulaç, men andan görü, ursaŋar dagı, savasaŋar dagı, men tura jolga salıp koybayt bilingiler. Maga emne kereги бар эле ошол эмени, Кудай бар, дин бар деп айтсаңар болбойт беле деп. Мына ошол кыямат күндө ошондуктан Аллах Таала яума яфур бул мууминнахи ва умхи ва би ва сахибати ва банихи деген ушулда. Багы Аллах Таала Куранда айтып атат, кыямат күндө бар ошол эң жакын адамдар биринен бири качып калган күн болот. Ай, Кудайым сактасын. Субханаллах. Assalamu alaikum ustaz, men kelinchegime telefondan talak berip alganmın, emne jasak kanday bolot dep joop berip koyosuzbu deydi. Subhanallah. Mundai da. Kanday desem, men kecheki gün aytpadım mı? Bağ orustardın bir makalını aytpadım mı? Lyubish mne dok, polyubi i khala dok dep. Lyubish mne dok, polyubi i khala dok. Rahatın bilet ekensin, başkasın bilesin. Emras oşon bergenden keyin barı emoşol nesege joop ber. Top aldım talakty berip tursun telefon menen. Net oşoga bagı adam erkek çıdap tursa bolot da bagı üyüne barı, oşo razborkası bolso katın menen ortodo bir betmeyet oturup alıp turup razborkasını jasa bolot da telefondan çıdabay oşol jaktan talak berip koyu. Emi azır dagı telefon arkalı mağaz berip suroonu telefon menen ele çechip koyun da. Tuğan çık. Бар казыятка. Алымдар бар, фатва бөлүмү бар. Ошол жерге ушул маселе менен барыңыздар ошол жака, кайрылыңыздар. Дагы ушул жерде жеңил, как вот жеңил бузуп койгон нерсени жеңил тургузуп коём деп ойлооңуздар болбойт андай. Өтүп кеткен ата-энеме калима айтып кадири кылса болот. Алла машалла, конечно, болот. Калима айтып başka kıla turgan nerseniz çok bolsun. Valla kalimadan başka inanayın toba aldım. Bir gününe çok deginde bir 50 somduk misal tabak jeseniz gerek. Bir bölkönden alsanız da az 25 som. Tuğandar ata ene üçün oşol bir 10 som 20 somdu hiç kaçın ayandanızlar. Beriniztir şunu ba jetim jesilerge. Bırak men aytıp otam mod özüne kesip kılıp tutup algan. O svetoforlardı jürüp kişineki jaş baldardı götürüp jürgöndör berbegile alarga tuğandar. Profesiya kılıp kesip kılıp tutup alganları bir begile. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oşondoy tilemçi kesip kılgandardı kıyamat günde yüzünde yeti jok keletti. Çerep menen keletti dedi. Söök menen. Tilemçilik kılıp naşol yüzünde mo fizyonomiya jok çelik skelet bolup keletti dedi. Emne üçün degende bul dünyada nastolko şunçalık dengelde bular uje yüzün jogottu. Yüzün jogottu. Bular şu kordık bolsa da şu eptep surap tirlik kılısı gelbeyt. Mınaki baldarın çürkatıp atat mınaki. Baldarına bir tarbiya bergenin orduna hazır mınaki jügrü altı müçesi sol aman oşol ordu hazır oşu tilemçilikke paprashaychısı şu nersege üyetip atışadı. Görsün bu nersede biznes çoğun kende tuğandar. Mına şol çoğuma Megapolis, Moskva, Peter, jana başka çoğun şaarlarda bulardı alıp gelip taştap bularды кечинде собирать этип автобустар менен бул целый артында турган мафия.
Мен бизде бул жерде каяктан мафия муктаж болгон адамдар бериш керек. А туугандар ушундай эле бир калима менен атаң үчүн, ата эне үчүн бир калима хадия кылсам боло. Э бир калиманы, э субханалла бир сүрө оку. Ушул орбу ёлки, бул дүйнөдө силерди тирил ушундай тирилеген менен ушу тоң коюп бели оруп şu балдарым şu адам болсун, балдарым жезин, мен курсагым ач болсун, şu балдарым ач болбосунчу, мен көргөн кыйынчылыкты şu балдарым көрбөсүнчү, мен көргөн кордук булардын башынан өтпөсүнчү деп силер үчүн жанын багыштап шинтип жүргөн адамдар өтүп кеткенден кийин туугандар ушуларга мен бир калима айтып койсом боло. Субханалла. Бир Куран оку сен. Тоба кылдым, колуңан келсе бир Куран, бир кой сой. Уят тай уят тобалмы уят şu атаңы тирүү кезинде бар мен ата мен сага бир калима хадия кылып атам дем субхан уят та тобалмы мына адамдар келип атат мына мисалы азыр атам деп атасы ушу сүйүнгөндөн балазы машина подарить этип атат башка сюрприз кылып ошентсе баягы атасы сүйүнгөндөн албетте сыймыктанып ичи ушунчалык жакшы сезимдерге толуп ошо машинага атасы өзү деле жетет болчу бирок ошо балазы ушинтип кичине акылына толуп, атасына жакшы мамиле кылып, ошондой кылып аткан үчүн сүйүнгөндөн ыйлап атат. Ал машинаны көрүп, машина көрбөгөн, машина үчүн ыйлап аткан жери жок туугандар. Бир калима подарка кылган болобу. Ассалому алейкум, таксир, кыямат жана дыжал жөнүндө айтып бериңчи дейт. Дыжал эмес, дәжжал. Джал, джал деп койсо, джал бул баягы Бишкектеги микрорайонда айтып атасыз, джал, жок. Дәжжал деген бул, дәжжал. Бизде баягы тажал деп, кыргыздарда тажал деп койот го, баягы тажал катын экен, тажал эркек экен дегенде, субханалла бул дәжжал деген сөз. Мен урматтуу урмандар, бул кыяматты айттым, кыямат бул бир күн болот. Бир күн 50 000 жылга созулат, 50 000 жылга созулат. Субханалла. Бул кыямат күн, бул тергөө күнү, бул сот күнү. Туугандар, тергөө да ошол жерде болот, сот да ошол жерде болот. Ал жерге кадимкидей тараза коюлат, адамдардын урматтуу туугандар жасаган иштери тараза менен тартылат иншалла. Тараза менен жакшылыктары, жамандыктары, күнөөлөрү баардыгы ошол жерге коюлат. Бир тыйын акчасын алып, карз алып бербей кеттиң белең, адамдан карз алып жардамды алганда уялбадың белең, а? Ошол нерсени кайтарып беришти сен ушул жүзүңдү, бети жүзүң жоктук кылып, жүз жоктук кылып сен ушул бетиңди калың кылып, ошол адамды жамандап, айыптап, курдоматка калтырып, анан кийин сен ушу менен бул дүйнөдө кутулуп кетсең, кыяматта кутулуп кетем десең, чоң жаңылыш азың. Ал жакта каттуу азаптар күтүп атат. Урматтуу бир туугандар, биздин сабагыбыз соңуна чыгып калды. Мен сиздер менен туугандар коштошом. Иншаллах эртең жума күнү саат кечки 6:00 көрүшөбүз. 6:00. Жана ошондой эле биздин сабактарыбыз мына ушул көрбөй калгандар кайталоосу эртең менен саардыкта саат 4:00 дагы Оштуу телеканалында көрсөтүлүп атат. Туугандар, көрүп маалымат алсаңыздар болот иншаллах. Мен жараткан кудуреттүү Аллах Тааладан мына ушул ыйык күнү, мынакей орозо оозубуз ачылганда саналуу мүнөттөр калды. Кудайдан мен сурап келет элем баардыгыбызга, кыргыз элибизге жана кыргыз журтубузга, мекенибизге Кудайым жакшылыктарын берсин, берекеттерин берсин. Элибизге ынтымак, билимдик берсин. Туугандар, бизге эң эле керек болгон ынтымак. Биз кыргыз эли эгер ынтымак болуп кетсе эле бул кыргыз эли туугандар ошо илгерки баягы Сибирь, Алтай, Балкаштын баардыгын кайра кайтарып ала турган ушундай кыргыз эл. Ошондуктан мен кыргыз элине бекем ынтымакты, биримдикти Кудайдан сурап кетем. Жана ушул сырт жактан суук көздөрү менен, жаман ойлор менен турган душмандардын жаман ойлорун биздин элибизге, жерибизге карата болгон жаман ойлорун Кудайым бизден алсын деп сурап кетем. Жана ошондой эле кыргыз элинин үстүндө бийликте турган элине, жерине кызмат кылган бийлик ээлерине Аллах Таала ыйман жана инсап берсин, жана ошондой эле аларга мээримдүүлүк берсин. Өзүнүн элине, жерине күйүмдүү жана боорукер болгондо Аллах Таала аларга насип этсин деп Кудайдан сурап кетем. Аллаху Таала аалам ва саллаллаху алейхи ва саллям аля хайр халки Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.